Ош технологиялык университетинин академик Бектемир Мурзубраимов атындагы өзгөн технологиялык жана билим берүү институтунда көп жылдан бери салтка айланган академик Бектемир Мурзубраев атындагы стипендияны алдыңкы студенттерге тапшыруу иш чарасы болду. Бул иш чара бир жылда бир жолу өткөрүлүп, академик Бектемир Мурзубраев атындагы стипендия жөнүндөгү жобого ылайык окуунун мыктыларына, спорттук, маданий жана коомдук иштерге активдүү катышкан алты студентке ар бирине 3000 сомдон мамлекеттик жана коомдук ишмер, Кыргыз Республикасынын Улуттук илимдер академиясынын академиги Бектемир Мурзубраев тарабынан стипендия тапшырылат. Бул жылы дагы институтта билим алып жатышкан мыкты студенттерге аталган стипендия берилди. Мен ойлойм, бул стипендия көп студенттер үчүн мындай үлгү боло турган, окуунун сапатын жакшы окуш үчүн, жакшы тарбия кылыш үчүн үлгү боло турган иш чара да. Ушул стипендия алгандардын көпчүлүгү, мына бүтүп кеткендердин айрымдары менен байланышып жүрөм, эң жакшы жумуштарды иштеп жатат, жумушуна жоопкерчилик менен караган, чет өлкөлөрдө иштегендер да бар. Мен ойлойм, бүгүнкү алган жети стипендиант дагы мындан ары окуусун эң жакшы окуп, үй бүлөсүнө, ата энесине бир таяныч болуп, колдон келишинче жардам берип, жалпы алганда коомго бир пайдалуу адамдардан болот деп ишенемин. Булардын келечеги кең, заманыбыз тынч болуп, ушундай жаштардын тилегин Кудайым берсин деген ойдо айтам. Тапшыруу аземине Ош технологиялык университетинин ректору, доцент Турсунбаев Жамболот Жанышевич катышып, студенттерди бул ийгиликтери менен куттуктады жана институттун алдыңкы окутуучуларына ардак грамотасын тапшырды. Салтанаттуу иш чарага институттун профессордук окутуучулар курамы, студенттер, ата энелер, райондун ардагер мугалимдери катышты. Жыйында алты студентибиз, эң мыкты деген алты студентибиз стипендия алышты да. Мен ойлойм, Ош технологиялык университетинин алдындагы академик Мурзубраимов атындагы билим берүү технология институтунда мындан да жакшы билим алган студенттер мындан да арбын болот, буюрса. Ошондой эле ушул жыйынга катышкан ата энелердин ыраазычылык сөздөрү айтылды, мурдагы бүтүрүүчүлөрдүн нааразычылык сөздөрү айтылды. Ошондой эле азыр мына мен колумда кармап турган арабыздагы аалым деген академик Мурзубраимовдун китеби мына ошол алты стипендиантка кошо берилди. Бул жерде академик Мурзубраимов Бектемир Мурзубраимовдун өмүр баяны кеңири берилген. Мына ушул жерден толук Мурзубраимов жөнүндөгү маалыматты алса болот да. Мен ойлойм, мындан кийин дагы ушул жакшы жагы саамалыктар өркүндөй берет ушул институтта, мындан дагы жакшы салтанаттар да келип, биз күбө болобуз деген ойдомун. Академик Мурзубраев Бектемир 130дан ашык илимий эмгектердин автору. Алардын көпчүлүгү СССР Илимдер академиясынын журналына жана союздук конференциялардын материалдарына жарыяланып, чет элдик тилдерге которулган. Мамлекеттин жетекчилигинде Ош мамлекеттик университетинин химиктери менен турмуш тиричилик үчүн маанилүү элементтердин аракеттенүүсүнүн илимий негиздерин иштеп чыгып, жаңы натыйжалуулукка ээ болгон биоактивдүү препараттарды синтездөөдө зор эмгек жасаган. СССР эл агартуу жана элге жогорку билим берүүнүн, Кыргыз СССР элге билим берүүнүн отличниги, Лениндин 100 жылдыгына карата эмгектеги артыкчылыгы үчүн медалы, СССР Илимдер академиясынын Курнаков атындагы эстелик медалы менен сыйланган. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин үч жолку депутаты болуп шайланган.